Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров Ташкент шаарына кош келиптерсиз. Меймандостук жагынан Кыргыздан ашса ашат, бирок кем калбаган Өзбек элинин аэропортунун улагасында дал ушундай чоң экрандагы жазуу өлкө башчынын урматына арналган. Улуттук кийимчен Өзбек кыздары Кыргыз делегациясын тосууга даяр. Ал үчүн өлкө башчыны тосуп алчу кортеждеги унааларга да өзгөчө кам көрүлөт. Жан севелип басылган ава майдан. Ошентип президент Садыр Жапаров биринчи айым Айгүл Жапарова менен бирге Ташкент шаарына келишти. Борбордук көчөлөрдө кыргыз желеги желбирете элинсе, аргымак минген аскерлер жол катары тизилген. Кыргызстан тышкы саясатта көп векторлуу иш алып барып, өзүнүн беделин күндөн-күнгө арттырууда. Ага мисал, өлкөбүз бир катар эл аралык абройлуу уюмдарга активдүү мүчө болуп, туруктуу позициясы менен кызматташтыгын арттырууда. Алардын бири экономикалык кызматташтык уюму. Президент Садыр Жапаров дал ушул уюмдун 16-чы саммитине келип отурат. Ага чейин салт болуп калгандай, өлкө башчыбыздын эки тараптуу жолугушуусу бар. Алардын алгачкысы Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев менен жолугушуу дал ушул Ташкент Ситиде мерченделген. Корол тизилди. Ал эми жумушун сүйгөн кызматкерге кыязы жамгырдын нөшөрлөгөнү таасир этпеди көрүнөт. Ашканысы жана кызматташтык болгон ынак коңшу лидерлери эки өлкө ортосундагы биргелешкен ири инвестициялык транспорттук, энергетикалык жана башка долбоорлор ыраттуу ишке ашып, активдешип жатканына токтолушту. Приоритетным остается доведение объема взаимного товарооборота, как вы отметили, до 2 миллиардов долларов США. Обеспечение значительного расширения экспорта кыргызской продукции в Узбекистан, привлечение инвестиций, промышленная кооперация, создание совместных производств, а также увеличение взаимного туристического потока между нашими странами. Тараптар ортосундагы соода жүгүртүү дагы соңку жылдары рекордтук көрсөткүчтөргө жетип, жаңы өткөрмө чыгара посттору да ачылып жатат. Негизгиси кыргыз-өзбек биргелешкен долбоорлору да алга жылууда. Премьером Пакистана он тоже задал вопрос: Китай, Кыргызстан, Узбекистан, темир йолу эмне болот? Я говорю, Китай, Кыргызстан, Узбекистан, темир йолу – это продолжение Узбекистан, Афганистан, Пакистан. Представьте, когда эти две дороги построят, что будет в Центральной Азии, Южной Азии. Это и Киргизия, и Узбекистан. Мы будем тоже транзитными регионами. Ова, биргелешкен иш аракеттердин натыйжасында бордош элдеринин ынтымагы бекемделип, дини да, тили да окшош болгон эки элдин экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташуусу мындан ары да арта берери шексиз. Сити конгресс борборго чогулган журналисттер экономикалык кызматташтык уюмунун кезектеги жыйынын чагылдырууга камылга көрүшүүдө. Ошентип, Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев экууга мүчө мамлекеттеринин кезектеги саммитине катышуу үчүн келген өлкө башчыны жылуу тосуп алды. Ошентип, Ташкент шаарында экономикалык кызматташтык уюмунун саммити башталды. Эми бул залда болсо делегация, ушул уюмга мүчө мамлекеттердин делегация мүчөлөрү чоң монитордо президенттердин жыйынына көз салып жатышат. Бардык мамлекеттин делегация мүчөлөрү бир залда. Жыйын алдында эстелик үчүн сүрөткө түшүү ашыктык кылбайт. Учурдагы геосаясий өзгөрүүлөр экономикалык кызматташтык уюмуна түздөн-түз таасир этип турган убакыт туш келген уюм лидерлеринин 16-чы жыйынында өлкө башчысы дал төмөнкү маселелерге токтолгону да жөн жерден эмес.
с болью в сердце и глубоким сопереживанием мы наблюдаем за ситуацией на Ближнем Востоке и гуманитарным кризисом в секторе Газа. Мы призываем стороны принять исчерпывающие меры по недопущению жертв и насилия по отношению к мирному населению, скорейшему прекращению боевых действий и незамедлительному началу переговорного процесса. Президент Садыр Жапаров талышуу уюмга мүчө мамлекеттердин ортосундагы экономикалык кызматташтыкты күчөтүү үчүн Кыргызстанда болуп жаткан ошол эле чоң долбоорлор Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу ошондой эле Камыр Ата биргесинин курулушу жана анын маанилүүлүгү жөнүндө сөз козгоду. Наш регион вполне может выступить ключевым мостом между севером и югом, западом и востоком. Важно приложить совместные усилия по развитию транспортно-логистических коридоров и мультимодальных перевозок нашего региона с тем, чтобы создать возможности для выхода к морским портам. Ова, чынында эле экономикалык өсүштүн негизги кыймылдаткычы регионалдык транзиттик транспорттук логистика болуп саналат. Аны өнүктүрүүгө Кыргызстан өзгөчө көңүл бурууда жана бул демилгелердин уюм үчүн мааниси чоң. Баягы коридорлор кеңейген сайын бизге жакшы болот, анткени биз биринчиден транзиттик мүмкүнчүлүктү колдонобуз, экинчиден болсо биз баягы соода саттыкты, инвестицияны көбөйтөбүз да. Ошондуктан мен бул Ташкенттеги азыр сүйлөшүүлөрдөн кийин мамлекет башкалар сүйлөшкөндөн жанагы министерство экономики, министерство транспорт, башка отраслевой министерстволорго тапшырма берилет. Өлкө башчысы экууга мүчө мамлекет башчыларынын назарын дагы бир маанилүү маселеге бурду. Бул энергия менен камсыздоонун аймагын кеңейтүү жана энергетикалык коопсуздук. Ал үчүн Кыргызстан Камбар Ата бир сыяктуу гидроэнергетикалык ири долбоорлорду жүзөгө ашырууда. Эктин чыгарылышын азайтуу максатында гидроэлектростанцияларды ушул багытта Матусадын көчөштүн демилгеси ушул Камбар Атага, анан кийин жанагы Орто жана Чакан ГЭС-терди курууга чакырып кеткен. И үчүнчүсү бул санариптик электрондук соода жүгүртү. Кыргызстандын маанилүү демилгелеринин дагы бири жогорку технологиялар паркын түзүү жана санарип технологияларын өнүктүрүү саналат. Уюм алкагында Кыргызстан артыкчылыктуу багыт катары соода экономикалык мамилелерди илгерилетүү демилгесин кубаттайт. Соңку жылдары бул тармакта инвестициялык иш аракеттер активдешүүдө. Ташкентский декларацияны кол коюшуп аякта болсо ошо ички барьерлерди мамсалаганга, ошо бири бирибизге виза алганга деп ушундай шарттамалар тең түзүп сүйлөшүп барды, сүйлөшүүлөр жүрүлдү. Мына бүгүн болсо 16-нчы саммит ошо глава государствалар ошол бүрсө жолугушуп ошо мартын тастыктап иштин мартын жүрөт да бүрсө. Албетте, президент Садыр Жапаров көтөргөн транспорт жана логистика, энергетикалык коопсуздук, маалымат жана коммуникациялык технологиялар, соода экономикалык кызматташтыкты жакшыртуу мезгил талабы. Буларды өнүктүрүү үчүн Кыргызстан өзүнүн туруктуу позициясы менен уюм алкагында түзүлгөн келишимдерди бекем сактайт жана аткара берери бышык. Президент Садыр Жапаровдун Ташкенттеги сапары жемиштүү аяктаган соң биздин номер биринчи порт Париждеги Эл Аралык аэропортко келип кондо. Бонжур, биз Франциядабыз. Көз жоосун алган бул имарат ушул Париждеги ЮНЕСКОнун башкы имараты болуп саналат. Азыр биз анын короосунда жүрөбүз. Мындай болуп жасалга бар экен ортосунда. Азыр бул жактагы кызматчыдан сурасак, бул ошо Италия өлкөсү тарабынан жасалып алынып келингенди. Мени кызыктырган дагы бир жери дал ушул имараттын короосунда ар кандай ушул чөптүн, өсүмдүктөрдүн түрлөрүн мындай питомник кылып көп жерге ушундай кылып эгип коюшкан экен. ЮНЕСКО дүйнөдөгү климаттык өзгөрүүлөрдү алдын алган көптөгөн долбоорлорго колдоо көргөзүп келет. Анын ичинде Кыргызстандын мөңгүлөрдү сактоо демилгелери да бар. Дал ушул өмүттө пикир алышуу үчүн уюмдун башкы директору Одре Азуле менен өлкө башчынын жолугушуусу пландалган. Ага чейин башкы кеңседе өтүп жаткан көргөзмөдөн кыскача.
Биздин бул проектибиз дүйнө жүзүндөгү жок болуп бараткан токойлорду алдын алуучу атайын система болуп жасалды. Биз муну ЮНЕСКОнун мүчө мамлекеттерине көргөзүп, проектибизди колдоого алууну өтүнүп жатабыз. Биздин кыскача экскурсия бүткөнчө уюмдун башкы имаратына кыргыз желеги илинген стенд даяр болуп, элчи мырза баш болгон өкүлдөр президент Садыр Жапаровду күтүп жатышат. Биз азыр ЮНЕСКОнун башкы кеңсесинде турабыз. Бул жерге болсо президент Садыр Жапаровдун кортежи келгенин көрүп турабыз. Вакыт аз, бирок Одри Азуля мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, президентке уюмдун ишмердиги тууралуу кеп салганга жетишти. Садыр Жапаров ЮНЕСКОнун ардактуу меймандар китебине калоо тилектери менен жазуу калтырган соң, уюм менен эки тараптуу кызматташууну мындан ары да бекемдөө тууралуу пикир алышышты. Тараптар билим берүү тармагында, материалдык эмес маданий мурастарды сактоо жаатында, ошондой эле биригилишкен программаларды ишке ашыруунун мындан аркы пландарын өнүктүрүүгө даярдыгын билдиришти. Кыргызстан 2009 жылдан бери ЮНЕСКОнун аткаруу кеңешинин активдүү мүчөсү. Маданий көп түрдүүлүктүн, диалогтун жана өнүгүүнүн баалуулуктарын дүйнө жүзүнө жайылтууга салым кошуп, аны менен бирге уюм алкагында бир катар жүзөгө ашырчу пландары бар. Спустя 25 лет после первого саммита хочу с этой высокой трибуны пригласить всех принять активное участие и внести свои конкретные обязательства для сохранения горных экосистем. Надеемся на всемерную поддержку инициатив Кыргызстана на площадке ЮНЕСКО и совместное плодотворное сотрудничество по сохранению горных экосистем и ледников. Уюмдун 42-нчи сессиясында маанилүү кеп козгогон өлкө башчысы сөзүн улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун осуяты менен жыйынтыктады. Берегите землю и природу, ибо не будет жизни на земле. Берегите свободу и мир, ибо не будет спокойствия в нашей жизни. Берегите любовь, нравы и совесть, ибо человек перестанет быть человеком. Не забывайте прошлого, ибо без него нет будущего. Спасибо за внимание. Маанилүү келишимдин маңызы, албетте, кагазга түшүрүлгөн так пландар, калемсап жана күндөлүк. Анында визиттик карталарды алмашуу. Бул айым Франциядагы ири компаниялардын бири, жылдык соода жүгүртүүсү миллиардтарды чапчыган Total компаниясынын вице-президенти Фабиан Демоль Кыргызстан менен кызматташууга ынтызар компания өкүлү менен президент Садыр Жапаров жолукту. Бул француз мунай газ компаниясы баш кеңсеси Парижде жайгашкан дүйнөдөгү эң ири компаниялардын бири. Компания дүйнөнүн 130'дан ашык өлкөсүндө операцияларды жүргүзөт. Мунай газ өндүрүү, мунай иштетүү боюнча иш алып барган компания эми Кыргызстанда да ишмердик жүргүзөрү күтүлүүдө. Жолугушуунун жыйынтыгы макулдашууларды практикалык ишке ашырууга өтүү, меморандум түзүү. Жакында аталган компания өкүлдөрүнүн адистери Кыргызстанга келет, ал эми мындай олжонун техникалык маселелери жеринен чечилгени андан жакшы. Total Energy деген компания менен 1 гигаватка чейин ошо күн жана шамал энергиясын курууга келишимдерге меморандум келишимге кол коюшуп атабыз. 3 ай 4 ай мурун келип биздин Кыргызстанга келип бир сыйра уже биздин потенциалыбызды көрүп
sentyabr aylarında bizden ofis açıkan, osu açıp, anan bugünkü günde mına biz oşol Fransa'ya gelgen mümkünçülgünün koldonup, bugünkü günde memorandum gelişimge kol koyuştuk. Азыр президент Садыр Жапаров ушул Париждеги Бир планета саммитине катышып жатат. Ага чейин мен болсо дал ушул Париждин жүрөгү болгон Эйфель мунарасы жөнүндө бир-эки кызыктуу нерселерди айтып берейин. Тарыхта алдамчылар, орусча айтканда мошенниктер эки жолу сатууга аракет кылышкан экен. Эгер азыркы күндө дал ушул мунараны чачыратып сата турган болсо, бул жерде 10 000 тоннадан ашык темир бар. Мунараны 7 жылда бир жолу сырдап турушат, ал эми дал ушул мунараны сырдоо үчүн 60 тоннадан ашык боек керектелет. Кыргызстан мөңгүнүн пайда болушуна ыңгайлуу климаттык шарттары катаал тоолуу өлкө болуп саналат. Тоолор өлкөнүн аймагынын 94% ээлейт. Соңку 70 жылдын ичинде Кыргызстанда мөңгүлөрдүн аянты 16% кыскарган. Кылымдын акырына чейин биз мөңгүлөрдүн 80% ашыгын жоготуп алышыбыз мүмкүн. Андыктан өлкө башчысы Бир планета саммитинде климаттын өзгөрүшүнө дуушар болгон өлкөлөрдүн реалдуу муктаждыктарына жооп берген каржылоонун деңгээлин кайра карап чыгуу жана олуттуу жогорулатууну зарыл деп белгиледи. Ат башынын балы Францияда. Жегин эле келтирет го я. Кыргыз ишкерлеринин колунан чыккан бал, дары чөптөр, кургатылган мөмө жемиштер Европа маркеттеринин текчесинде сатыкта турса, этно стилдеги бул кийимдер Париждин брендтик кийим дүкөндөрүндө сатыкка чыгышы мүмкүн. Бернар Арно ошонун ээси, ал 2020 жылы дүйнө жүзү боюнча эң бай адам болгон, бирок ошол жетектейт да, ошол корпорацияга киргим келет. Анткени ал корпорациянын ичинде биз билбегендей көп белгилүү брендтер. Бул кичинекей эле чети Франциянын логистика, финансы, туризм, агро, өнөржай комплекси, IT технологиялар, текстиль өндүрүшү жана башка тармактарындагы 50-дөн ашык компаниялар Кыргызстан Франция ишкерлери кызматташат. Садыр Жапаров бул бизнес аянтча Кыргызстан менен Франциянын ортосундагы эки тараптуу кызматташтыкты мындан ары да өнүктүрүүгө өөлгө түзөрүн канаттануу менен белгиледи. Учитывая колоссальный французский опыт, мы предлагаем вам инвестировать также в туристическую отрасль. Призываю к активному сотрудничеству в реализации инфраструктурных проектов в туристической отрасли страны, в частности, в строительство горнолыжных баз, отелей, реконструкцию рекреационных учреждений и другие проекты. Бул бизнес-форум алыска атбашыдагы пенсия курагына жетип калган ишкердин чаккан цехин чоңойтуп, чыгарган продукциясын Европага сатууга жакшы шарт түздү көрүнөт. Германияда Гамбургда атайын ушучуп мен иштеген атайын бир инсан бар экен, ошол кызыгып мен бул валерианкама кызыктым, оо тамырга спокойти валериана дегенге, и ушуга кызыгып дагы теплица боюнча ушул Берлинден бир теплица жасаган бир компания менен сүйлөшүп кетип атабыз, алар бизге келет. Президент Кыргызстандан Франциянын рыногуна органикалык азыктарды экспорттоо, анын ичинде ВСВ плюс линиясы боюнча экологиялык жактан таза продукцияны экспорттоо мүмкүнчүлүктөрүн белгиледи. Ошондуктан инвесторлор үчүн жагымдуу шарттар түзүлүп жатат. Мисалы ушул Кыргызстандан келген бизнес өкүлдөрүнө бул жактан баягы шарттарды түзүү, Кыргызстан продукцияларын бияка алып кирүүдө мындай бир жеңилдетүүлөр эмелер болобу? Болот, болот. Ошол моменттердин баарын сүйлөшүп, кандай льготлар бар экен, эмне закондор бар экен, ошолордун баарын сүйлөшүүлөрүн баары мына бүгүн ушул форумдан өтөт. Дискуссия болот, ошол жактан обсуждать этебиз, сүйлөшөбүз. Урматтуу президент өзү келип берип атат, өзү угуп, өзү көрүп, өзү бизнеске поддержка кыламыз, силерден бизге келген бизнеске поддержка кыламыз деп атат. Аталган бизнес форум Франциянын агро өнөржай комплексине жаңы технологияларды киргизүү боюнча тажрыйбасын үйрөнүүгө, ошондой эле биригилешкен эки тараптуу агро өнөржай ишканаларын түзүүгө жол ачат.
Парижде күндүн көзү тыйылбайт экен. 5 мүнөт мурда эле аба ырайы ачык эле. Азыр болсо нөшөрлөп жамгыр жаап жиберди. Ал эми мен азыр бул аркамда турган EDF компаниясы Франциядагы эң ири компаниялардын бири катары саналат. Дал ушул компания Кыргызстанда курулуп жаткан 3 коргон гесине консультант катары катышууда. Дал ушул компаниянын өкүлдөрү менен президент Садыр Жапаров эки тараптуу жолугушууларды өткөрүп жатат. EDF мамлекетке таандык француз компаниясы, башкы кеңсеси Парижде. 2016 жылдагы кирешеси 71,2 млрд евро. EDF Европада, Түштүк Америкада, Түндүк Америкада, Азияда 120 гигаватт кубаттуулуктагы ар түрдүү портфельди башкарат. Бул компаниянын Кыргызстандагы энергетика тармагындагы долбоорлорго катышууга кызыгуусун президент кубаттады. Приглашаю французские компании участвовать в наших амбициозных задачах и совместными усилиями построить ГЭСы на реках Кыргызстана, таких как на реках Чаткал, Кокомерен, Сарыжаз и другие. EDF'тин башкы директору Люк Ремон Кыргызстан менен улуттуу кызматташууга даяр экендигин жана гидроэнергетика тармагындагы долбоорлорду ишке ашыруудагы тажрыйбасын айтып берди. Эта компания это национальная компания, которая работает по выработке всей электроэнергии по стране. Что делает нашу компанию особенной, так это то, что у нас есть сильный опыт и хорошие достаточно возможности работать по гидроэнергетике и атомной энергии. Люк Ремон макулдашууларды ишке ашырууда кызматташуу Онун практикалык этабына өтүү үчүн Кыргызстанга кубануу менен келерин айтып, сүйлөшүү соңунда өлкө башчыга белегин тапшырды. Жолугушуу жемиштүү, президент кийинки иш-чарага баруусу кажет. Абирок компания жетекчилери белегин берип, сүрөткө түшкөндү унутта кала жаздашкандай. Кечки Париж атактуу Элисей сарайынын ичинде ардак корол тизилип, Франциянын президенти Эммануэль Макрон менен Садыр Жапаровдун жолугушуусуна камалга көрүшүүдө. Элисей сарайынын улагасында Франциянын президенти Эммануэль Макрон президент Садыр Жапаровду күтүп жаткан чагы. Эки лидер кыргыз-француз кызматташтыгынын актуалдуу багыттары, ошондой эле анын аркы өз ара аракеттенүүнүн келечегин талкуулашты. Тараптардын кызматташуусу жаңы баскычка чыкканы бышык. EDF менен Total француз компаниялары Ала Тоодо ишмердик жүргүзүү планын Эммануэль Макрон канааттануу менен белгиледи. Өз кезинде өлкө башчысы Макронду Кыргызстанга сапар менен келип кетүүгө чакырды. Жемиштүү аяктаган жумушчу сапар, бирок андан да маанилүүсү алдыда. Парижден дээрлик 6,5 саат учкан биздин борту Эр-Рияд шаары ушундай тосуп алды. Садыр Жапаров иш сапары менен Сауд Арабияга, Ислам кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин кезексиз ислам саммитине катышуу үчүн келди. Уктоого убакыт жетишпейт, андыктан саммитке баргыча таңдатты. Учурдагы дүйнөдө болуп жаткан өзгөрүүлөрдүн фонунда ушул ислам кызматташтык уюму чогулуп Палестинадагы маселелерди талкуулаганы жатат. Бирок ал жака чагылдырып берүү мүмкүнчүлүгү түзүлгөн жок. А бирок ушул өзүнчө өзгөчө болгон шаардын чекесинде болгон имарат экен. Бул жерде ушул пресс борбор катары журналисттер үчүн уюштуруп беришти. Бардык палестиналыктарга Кыргызстан Газа тилкесиндеги карапайым калктын азабын жеңилдетүү үчүн гуманитардык жардам көрсөтүүгө даяр. Президент белгилегендей, Кыргызстан Палестина элинин көз карандысыздыкка жана суверендүү мамлекетти түзүүгө болгон мыйзамдуу укуктарын тааныйт. Палестиналыктардын таламдарына жана колдоолоруна, каалоолоруна жооп берген бирден бир туура чечим
Коопсуздук кеңешинин жана Бириккен улуттар уюмунун башка ассамблеясынын тиешелүү резолюциялары аткарылышы керек. Буга байланыштуу биз Коопсуздук кеңешинин жана Бириккен улуттар уюмунун башка ассамблеясынын эл аралык коомчулуктун атынан Газа тилкесиндеги зордук-зомбулукту токтотуу жана Газа тилкесиндеги коопсуздук кризисин жөнгө салуу үчүн эффективдүү жана чечкиндүү чараларды көрүүгө чакырабыз. Өз сөзүндө өлкө башчы Ислам Үмөтүнүн эл аралык коомчулукту бул баскынчылыкка каршы бирдиктүү позицияны карманууга жана кагылышуучу тараптарды сүйлөшүүгө отургузуу үчүн эл аралык аракеттерди активдештирүү зарылдыгын айтты. Учуу конуу бир дагы мүнөт бош калбаган график, эл аралык деңгээлдеги жана эки тараптуу жолугушуулар, талаш тартыш, талкуулар, макулдашуулар, келишимдер, ошондой эле Кыргызстанга инвестиция тартуу дымагы, мунун бардыгы мамлекет башчыбыздын гүлдөгөн Кыргызстанды куруу дымагы туруктуу ишке ашып жаткандыгын айгинелейт. Сиз президент Жапаров программасын көрдүңүз. Бөлүшүңүз, пикир калтырыңыз. Кийинки көрсөтүүдөн көрүшкөнчө аман туруңуз.